Салам достор, акыркы бир жумадан бери Wildberries боюнча уда видеолор чыгара баштагандан бери Wildberries боюнча өзүмдүн курсум канча турат, кандай форматта болот деген сыяктуу суроолор аябай көбөйдү. Бул мени аябай кубандырган кабар болду. Анткени өзүбүздүн мекендештерибиздин арасынан Wildberriesти үйрөнөм, маркетплейстерге чыгам, өзүмдүн бизнесимди курам деген толтура адамдын бар болгондугу чындыгында кубандырбай койбойт. Буюрса бул видеодо менин Wildberries боюнча курсум, тагыраагы Wildberries 2.0 деген курс кандай форматта болот, кандай негизги темалары бар, жана кандай тарифтери канча сомдон турат, ушулардын баардыгын талкуулайбыз. Wildberriesке чыгам дегендер, бул тармакты үйрөнөм дегендер видеону аягына чейин көрүңүздөр. Деги эле курска жазылбасаңыздар деле каналга катталсаңыздар, бул каналда, бул аккаунтта Wildberries боюнча, маркетплейс боюнча, бизнес боюнча уда пайдалуу, кызыктуу маалыматтар чыгып турат. Достор, баштап ушуну баса белгилей айта кетейин, курс негизинен онлайн форматта болот. Кээ бирлер мен офлайн форматта жакшыраак үйрөнүп элем деп айтат, бирок мен азыр бир канча фактор менен онлайн форматтын офлайн форматтан өзгөчө Wildberries'in жагдайында дагы жакшыраак, дагы эффективдүүрөөк болоруну түшүндүрүп берем. Булардын эң башкысы, караңыз. Айталы сиз курска бардыңыз. Курста сизге кантип товар тандаш керек, кантип штрих-коддор чапташ керек, кантип фотосессия кылыш керек, кантип товарды жөнөтүш керек деги эле Wildberries менен байланыштуу бардык темаларды түшүндүрүп берди. Бирок айтылгандардын бир бөлүгү ошол жерде унутулат, чыккандан кийин бир бөлүгү унутулат, арадан бир канча жума өткөндөн кийин көпчүлүк бөлүгү унутулуп калат. Ошондуктан онлайн форматтын бир жакшы жери, сиз деген каалаган учуруңузда өтүлгөн темаларды даяр болгон видеолордон көрүп, түшүнбөгөн жерлериңизди кайра көрүп, өзгөчө штрих-коддорду кантип даярдайбыз, товарды кантип системага киргизебиз деген сыяктуу темаларда бир канча жолу практика кылып, андан кийин гана түшүнө турган, андан кийин гана эстеп кала турган нерселерди даяр видеолордон кайра көрө бересиз. Түн жарым болсун, күндүзү болсун, иш кылып бош болгон учуруңузда эле көрө бересиз. Анын үстүнө биз Android жана iOS платформаларына өзүнчө бир приложение жасадык. Ал приложенияда бардык видеолорду каалаган учуруңузда ыңгайлуу форматта көрсөңүз болот. Мунун жанында Wildberries версия 2.0 курсунда мен сиздерге өзгөчө баса белгилеп айткым келген нерселердин бирөөсү бул Telegram группа болмокчу. Айтарым ушул туугандар. Wildberries тынымсыз өзгөрүп турат. Менин Wildberries версия 2.0 курсумду тартышымдагы эң чоң себеп болгон нерселердин бирөөсү мындан 1 жыл мурун тартылган өзүмдүн видео курстарымдын моралдык жактан бир топ эскирип калгандыгы болду. Анткени тынымсыз технология өнүгүп турат, тынымсыз алгоритм өзгөрүп турат. Ошолордун эле катарында Wildberries'тер өзгөрүп турат. Telegram группада эмне болот? Telegram группада сиздер бир жолу курска жазылуу менен Telegram группага киресиздер. Telegram группада деген биз Wildberries боюнча тынымсыз жаңыланган маалыматтарды видео жана макала түрүндө чыгарып турабыз. Андыктан сиздер деген буюрса, бул Telegram группага катталуу менен Wildberries менен байланыштуу бардык актуалдуу маселелерди өз убагында билип турасыз дегендик. Дагы бир элементарный мисал айта кетиш керек болсо, 5-6 ай мурунку Wildberries'in личный кабинетинин интерфейси менен азыркы Wildberries'in интерфейси таптакыр башкача. Эгерде 5-6 ай мурун Wildberries'in личный кабинети менен иштегенди үйрөнгөн болсоңуз, ал эми азыр кайрадан кирген болсоңуз, ортодогу айырманын кээ бир нерселерди түшүнбөй калышыңыз мүмкүн. Ал эми биздин курстагы онлайн форматта эмнеси жакшы? Айталы Wildberries'те олуттуу түрдө өзгөрүү болду. Личный кабинеттеги көптөгөн кнопкалар, көптөгөн менюлар өзгөрүп кете турган болсо, биз видеону именно ошол Wildberries'in личный кабинети боюнча видеону жаңылайбыз дагы, аны өзүбүздүн платформага жүктөйбүз. Ал жерде сиздер жаңырган актуалдуу маалыматты көрө аласыздар деген нерсе. Офлайн боло турган болсо эмне болот? Итак эле группа түзүлгөн болот, ал жерде курс өтүлгөн болот. Кайра ал группа топтолушу кыйын, топтолбойт деле. Бул деген сөз, эгерде Wildberries'те кандайдыр бир жаңылык боло турган болсо, бул жаңылыктарды сиздер же билбей каласыздар, же өзүңүздөр лично карап турушуңуздар керек болот. Ал эми биздин онлайн форматта болсо, менин эң көп каалаган нерселеримдин бирөөсү, биз деген Кыргызстанда өзүбүздүн мекендештердин арасынан Wildberries'те иштеп жаткан, Wildberries'те иштейм деген кызыктар болгон мекендештерибиздин баарынын башын бириктирип бир группада чогулсак, ошол жерде тынымсыз талкуу болуп турса, тынымсыз Wildberries'теги жаңылыктардан баардыгыбыз кабардар болуп турсак, буга чейинки иштегендердин тажрыйбаларынан бөлүшүп турсак, бул баарыбыз үчүн пайдалуу болот деген ишеничим бар. Достор, сиздерге Wildberries версия 2.0 курсунун негизги темалары менен кыскача тааныштыра кетейин. Менин жеке тажрыйбамда Wildberries'ке чыгыш үчүн 4 негизги этап бар. Бул 4 негизги этапты 4 блок деп карасаңыздар болот. Логично элестетип көрүңүздөр. Wildberries'ке чыгып биринчи блок бул деген Wildberries'ке чейинки даярдыктар. Ал эми экинчи блок болсо товар жана ниша тандоо жана ушул тандалган товарды өндүрүү маселеси. Ал эми үчүнчү блок болсо биз өндүргөн товарды Wildberries'ке кантип жөнөтөбүз, кантип упаковка кылабыз деген маселелер каралат. Ал эми 4-блокто болсо
Биз товарды Wildberries складынан жөнөттүк, товар сайтка чыкты. Андан кийинки эң негизги маселе бул продажа маселеси, же болбосо сатуу маселеси. Эми ушул 4 блокко кыскача кайрыла кетели. Биринчи блок Wildberries'ке чыкканга чейинки даярдыктар. Бул блокто биз эмнелерди карайбыз? Баштап юрисдикция жагын карайбыз. Мисалы, ИП маселеси. ИП кандай болуш керек? Кайдан ИП ачабыз? Бизге ИП ачканга ким жардам берет? Wildberries'ке чыгып жатканда ИПнын вид деятельности деген нерсеси бар. ИП кайсы тармакта иш алып барат? Эгерде биз туура эмес тармакта иш алып барган ИП ачып алсак, же Wildberries'ке чыга албай калабыз, же болбосо Wildberries'ке чыккандан кийин деле проблема болуп калышы мүмкүн. Россиянын шарттарында ИП ачкандан кийин биз бухгалтер жалдашыбыз керек. Бул бухгалтерди кайдан табабыз? Бул бухгалтерге орто эсеп менен канча айлык беребиз? Деген сыяктуу маселелер. Анын жанында Wildberries'ке чыгуу менен биз өзүбүздүн брендибизди түптөйбүз. Бул брендтин аты кандай болуш керек? Бул брендке биз кайдан логотип жасатабыз? Ошол эле убакта регистрация торгового знака деген нерсе бар. Биз өзүбүз түптөгөн брендти юридикалык жактан кантип коргойбуз? Кыргызстанда бул ишти кылып берген кимдер бар? Россияда бул ишти кылып берген кимдер бар? Ушул сыяктуу маселелерди карайбыз. Дал ушул Wildberries'ке чейинки даярлыктар болгон биринчи блокто биз сертификация маселесин да карап чыгабыз. Тилекке каршы кыргыз ишкерлеринин көпчүлүгү сертификат жана сертификация маселелеринин көп түшүнүгү жок. Кудайым буюрса биз бул курста сертификат деген эмне? Мунун кандай түрлөрү бар? Биз кайдан сертификат жасатсак болот? Кайсы товарга кандай сертификат жасатыш керек? Булардын бардыгын бир четтен үйрөнүп чыгабыз. Ал эми экинчи блок болгон товар жана ниша тандоо маселесинде болсо, биз кайсы товарды сатышыбыз керек? Кайсы товарды саткан туура эмес? Кайсы товарлар прибыльный болушу мүмкүн? Товарды кайдан өндүрөбүз деген сыяктуу маселелердин бардыгын карап чыгабыз. Достор, Wildberries'ке чыгып атканда эң негизги пункт бул товар тандоо. Эгерде биз туура товар тандасак, калганын кандайдыр бир жол менен чечсек болот. Мунун жанында өзгөчө курста баса белгилеп айткым келген нерселердин бирөөсү, биз Wildberries'те эле бир гана кийим деп эле туруп калабыз. Бирок Wildberries'те кийимден башка толгон токой аябай жакшы маржинальности болгон товарлар бар. Менин сунушум, биз товар тандоо бөлүгү болгон экинчи блокто шашпай, эринбей, убакыттан жана энергиядан аянбай туура товар тандаганга өзгөчө көңүл бурабыз. Экинчи блокто өзгөчө көңүлүңүздөрдү бургум келген маселелердин бирөөсү Кытай менен иштешүү маселеси. Биз Wildberries'те бир гана кийим деп отуруп калабыз, бирок эгерде Кытайдагы заводдор менен байланышып, алар менен иштешкенди үйрөнүп алсак, анда бизге аябай чоң мүмкүнчүлүктөр ачылат. Ооба, Кытай менен иштешүү оңой эмес. Бирок өздөштүрсө боло турган эле нерсе. Учурунда Amazon'да иштеп жүргөндө мен деле Кытайдан товарларды өзүмдүн брендим менен, өзүмдүн логотиптерим менен өндүрүп, океан аркылуу Америкага жөнөтүп, ал жактан сатчумун. Бул процесс бардыгыбыздын эле колубуздан келе турган нерсе. Андыктан экинчи блокто биз Кытайдагы заводдор менен кантип байланышабыз, ал жактан кантип товар өндүрөбүз, аларды Кыргызстанга же Россияга кантип жөнөтөбүз деген сыяктуу маселелердин бардыгын карап чыгабыз. Үчүнчү блок эмне туугандар? Үчүнчү блок биз өндүргөн товарды Wildberries'ин складтарына кантип жөнөтөбүз? Фотосессияны кандай кылышыбыз керек? Фотосессия учурунда биздин көңүл бурушубуз керек болгон нерселер. Товардын упаковкасы кандай болуш керек? Эмнелерге көңүл бурушубуз керек? Кыргызстандан кандай логистикалык компаниялар бар? Кытайдан кандай логистикалык компаниялар бар? Биз товарды Москвага жөнөтсөк, Москвада биздин товарды тосуп алып, штрих-коддорду чаптап, Wildberries'ин складына киргизип бере турган кандай fulfillment компаниялар бар? Кыргызстандан же Кытайдан товарды Россияга жөнөткөндө, Москвадан бул товарды тосуп алып, сортировкалап, штрих-коддорду чаптап, Wildberries'ин складына киргизип бере турган кандай fulfillment компаниялар бар? Бул компаниялар менен иштешип жатканда эмнелерге көңүл буруш керек деген сыяктуу маселелердин бардыгын карайбыз. Кыскача айтканда, үчүнчү блокто биз колубуздагы биз өндүргөн товарды кантип Wildberries'ин складына жеткирип беребиз, кантип сайтка чыгарабыз, ошол жөнүндө сөз кылабыз. Төртүнчү блок эмне туугандар? Төртүнчү блок ошончо кылган мээнетибиздин үзүрүнү көрүү этабы, же болбосо продажа бөлүгү. Чын-чынына келгенде, буга чейин башка видеолордо деле айтып келем, Wildberries'ке товарды чыгаруу өтө кыйын эмес, бирок эң кыйын болгону товар чыккандан кийинки сатуу маселеси. Wildberries'те товарды сатууга таасир эткен толтура факторлор бар. Тилекке каршы көпчүлүгүбүздө мен товарды Wildberries'ке чыгарып эле койсом, калганынын бардыгын Wildberries кылат деген туура эмес түшүнүк бар. Жок. Товар Wildberries'ке чыккандан кийин биздин миңдеген, балким 10 миңдеген конкуренттерибиз бар. Ошол конкуренттерден алдыга чыгыш үчүн биздин да кылышыбыз керек болгон кээ бир нерселер бар. Булардын эң аттуу баштууларынын бирөөсү выкуп деген нерсе. Выкупту Москвада же Россияда жашаган өзүбүздүн тааныштарга кылдырсак деле болот, же болбосо ушул кызматты көрсөткөн кээ бир компаниялар бар.
алар менен дагы бул ишти аткарсак болот. Курста бул маселени талкуулайбыз. 4-нчү блокто биздин талкуулай турган маселелердин бирөөсү ранжирование маселеси. Wildberries'ке чыккан товарыбыздын топко чыгышы үчүн кандай факторлор бар? Бул факторлорду оптимизация кылыш үчүн биз эмне кылышыбыз керек? Булардын бардыгын детально талкуулайбыз. Айталы отзыв маселеси. Отзывды кантип кылабыз? Же болбосо жана айтылган выкупты кантип кылабыз? Анын жанында 4-нчү блокто биз SMM'ге сөзсүз түрдө токтолобуз. Анткени маркетплейстерге чыккандан кийин бул жаатта билишибиз керек болгон эң маанилүү нерселердин бирөөсү SMM жана таргет. Бул блокта как раз өзүбүздүн брендибиздин Instagram'da, Facebook'ta жана ВКонтактеде кандай упаковкасы болуш керек жана бул социалдык тармактардан Wildberries'ке кантип таргет беребиз, ушулардын бардыгын колдон келишинче детально карап чыгабыз. Анын жанында внутренняя реклама Wildberries'те карап чыгабыз. Бул салыштырмалуу эффективдүүлүгү аз болсо дагы, балким кээ бир категориялардагы товарларга таасири жакшы болуп калышы мүмкүн. Өзүмдүн жеке тажрыйбамда внутренняя рекламага орто эсепменен 30-40 миң рублдун тегерегинде акча короттум, бирок өтө көп эффективдүүлүгүн көргөн жокмун. Бирок кээ бир башка товарларга бул эффективдүү болуп калышы мүмкүн. Кыскача айтканда туугандар, Wildberries версия 2.0 курсунда менин эң көп көздөгөн максаттарымдын бирөөсү Wildberries'ке чыккысы келген мекендештерибиздин Адан Яга чейин керектелчү бардык маалыматтарыны берүү. Анын жанында бул мекендештерибиздин баарынын башын бириктирүү жана Wildberries менен байланыштуу болуп жаткан бардык жаңылыктарды байма-бай бири-бирибиз менен тажрыйба аркылуу бөлүшүп тура турган бир коом түзүү. Кудайым буйрса бирге аракет кылсак, өз билгендерибиз менен тажрыйбаларыбыз менен бөлүшсөк, бул максатыбызга баарыбыз биргеликте жетебиз деген ишеничим бар. Достор, курстун жалпы мазмуну менен таанышып болгондон кийин сиздер менен бул курстун кандай тарифтери бар жана бул тарифтер канча сомдон турат, ошолор жөнүндө сөз кылсак. Курстун 3 тарифи бар: Pro, стандарт жана Light. Бул тарифтердин бардыгында сиздерге видео курстарга толугу менен доступ берилет. Анын жанында бул тарифтердин бардыгында сиздерди жабык Telegram группага кошобуз. Эң чоң айырмалардын бирөөсү бир гана Pro тарифте менин өзүмдүн жеке сопровождением бар. Бирок эске алыныш керек болгон маанилүү момент, чын-чынына келгенде менин жеке сопровождениемдин деле кереги жок. Айтайын дегеним мындай туугандар, бизде ансыз деле закрытая Telegram группа болот. Бул группада сиздердин сураган суроолоруңуздардын дээрлик бардыгына максималдуу түрдө өзүм жооп берем. Анын жанында бул группада азыркы учурда Wildberries'те иштеп жаткан тажрыйбалуу сатуучулар дагы сиздердин суроолоруңуздарга жооп берип турат. Андыктан сиздер кандайдыр бир суроону түшүнбөй жатсаңыздар же сиздердин кандайдыр бир кыйынчылыгыңыздар бар болсо, аны ансыз деле Telegram группада түшүнүп, ошол жерден маселени чечип алсаңыздар болот. Экинчи айырма, Pro жана стандарт тарифтерде рассрочка маселеси каралган. Pro деген тариф 50 миң сом болсо, бул сумманы сиз 3-кө бөлүп төлөсөңүз болот. Ал эми стандарт тариф болгон 30 миң сомду болсо, 2-ге бөлүп рассрочка түрүндө төлөсөңүз болот. А Light тарифте болсо, рассрочка маселеси каралган эмес. Бир кийинки айырма болсо, Assistant-тин колдонуу мөөнөтүндө. Баштап айта кетейин, Assistant эмне? Assistant бул Wildberries'те сиздерге аналитика кылып бере турган программа. Бул программанын жардамы менен сиздер кайсы товарды сатсам болот, кайсы товарды саткандын кереги жок, кайсы товарда пайда көбүрөөк деген сыяктуу маалыматтарды ала аласыздар. Азыркы рыноктогу MPstat, Market Guru деген сыяктуу программалардын альтернатива программасы деп түшүнсөңүздөр болот. Pro тарифте бул программага 4 ай, ал эми стандарт пакетте болсо бул программага сиздерге 3 ай доступ берилет. Ал эми Light тарифте болсо, тилекке каршы бул программага доступ берилбейт. Менин жеке пикиримди сурасаңыздар, көпчүлүгүңүздөр үчүн эң ылайыктуу тариф бул стандарт тариф болот. Анткени баасы салыштырмалуу арзан жана бул сумманы сиздер 2-ге бөлүп төлөсөңүздөр болот. Бул тарифте сиздерге Assistant деген аналитикалык программага 3 ай доступ берилет. Бул убакыт ичинде сиздер өзүңүздөргө ылайыктуу товарды таап, бул товарды Wildberries'те запускать этсеңиздер болот. Албетте бул тарифте сиздерге өзүмдүн жеке сопровождением жок, бирок жогоруда да айтылып кеткендей, менин жеке сопровождениемдин чын-чынында кереги деле жок. Анткени сиздер өзүңүздөрдү кызыктырган бардык суроолорго Telegram группадан жооп тапсаңыздар болот. И так эле Telegram группада көпчүлүк суроолорго өзүм лично жооп берем. Достор, курстун мазмуну, тарифтери жана баалары боюнча жетиштүү түрдө маалымат бердим деп ойлойм. Бирок мындан сырткары сиздерди кызыктырган башка суроолор болсо, экрандагы Instagram же болбосо WhatsApp номерге байланышып, кененирээк маалымат алсаңыздар болот. Сиздерди кызыктырган бардык суроолорго жооп берүүгө даярмын. Кийинки видеолордон көрүшкөнчө аман болуңуздар.